Менин кызым динден билим алгысы келет, ошо илимди сизден алса дейм. Кандай кылсак болот? Сабак өтөсүзбү? Эгер өтсөңүз, кайдан тапсак болот дейт. Негизи эле сиз окуучуларыңыз барбы? Жок. Шакирттериңиз десек. Мен эми бир 10 жыл аралыгында эле илим алмыш болуп жүрөм да, анчалык адамды отургузуп илим бере алам деп ойлобойм. Жанагы лекцияларды жасап жүрөм, ал дагы бир тандалган эле темалар да. Бир лекцияны жасаш үчүн көптөгөн китептерди окуп, көптөгөн убакыттарда отуруп, үч гана лекция дайындадым. Динди жеткирүү жоопкерчиликтүү нерсе, бир темага арналып, ошого дайындалып барбасаң. Илим алууну илимдүү устазалардан алууну сунуштайм. Анан кечээ динге келип, бүгүн жоолук салынып алган адам өзү илим ала электе сизди адаштырып коюшу мүмкүн. Эфирден пайдаланып айтып коеюн, бизге ишенимдүү устаздар сунуш кылган бир эки устазаны айтып жүрөм. Мээрим Сырдыбаева деп айтып жүрүшөт, анан Саида Абдыраимова деген устаза бар, Аль Азхарды бүтүрүп келген. Ушул эки устаза ишенимдүү булактар. Ушул эки устазадан илим алышыңыздарды сунуштайм.